Ceza alınat. Canında bizden bezapasızlık kim oldu? Hiç neyse bazı bezapasız yok. Bari açık ile durat. Şu kettik oldu. Düşündü mü? Yok. Hiç neyse olmaydı alasınlar. Bu yüzden barızga bir de hoş gerek tato. Tete kim bakal ne al bayını kalbaş gerek. Var alsın. Bu da alasınlar olmuştu. Kadastır, arxitektor. Gördünüz mü? Dakansa bu yemeğine dakansa bir de ketsin makul. Все болды açıkla. Вообще bu cep bardak durbayı. Қазір orozo mezgili, elde kapa kılıp olbayla. Yani bu жерде жалаң байлар екен капа кылып болса керек. Nerede bir fontançık olalım, şunu açalım. Mizan stроенияндағы алдыра албай қойдық. Азыр карайбыз, азыр. Так, mo Serge mo жерде, bir түшүндүм. Муну воркаутты шере коебуз бу эме? Воркаут, жана площадканы. Детский площадка үйдің алдына қояды. Все, жүргүлө. Бат-баттан айткыла. Бат-баттан. Муну силер пузуну өзүңөр чечишиңер керек да, жигиттер. Өзүңөр чечиш. Анан пузунун 1 квадрат жер берилсе талашасыңар бизден. Анан проблемаңарды айтасыңар, макул эме. Bir жериңерди кашаңарды алып кой десе, жок, бул биздин жер, пузунун жери деп бизден кызганасыңар. Так, эмне маселе айтпайсыз патрак? Ошо азыр биз бул жерде детский площадка мектеп таптык. Ну аны курабыз. Эмне маселе? Тагы эмне? Башка жок да. Маселе бар, всё, жилищтерде киши жалып болуп атат. Мына биздин илгери жер биздин жерге карайт. Мына жерлердин баарын частный кылып мына бөлүп алышыптыр мына жерде кызыл китеп алып мыналардан. Биз кирип берүү жок. Эме кызыл китеп алып Азыр эми бул ладно, бул кызыл китепти алыптыр. Мына эмебизди алып бериңиз. Площадка. Ошо койгону Площадка менен мына устроенияны алдыртып бериңиз. Все, жүрүңүз. Кайсы строение? Мо камокту? Я. Кайсы мо камокпу? Карасаңыз соп сонун кылып тозуп бирөө тозуп алыптыр бул жерди бурупчу. Жок, кайсы строение айтасыз? Мына магазинде. Силер кереги жок магазин. Жок, мыйзамсыз бул биздин жерибизге туруп алган. Биз милиция, прокуратурага жазып берип уже чарчадык. Мо магазинде. Так, архитектура барбы? Мына договорду. Firmaç bul boyunca kısaça aytıp koyun. Bu özü vaqtlı объект. Bu тура эле кызуунун жеринде турат. Баягы bir колунда жок мүмкүнчүлүгү чектелген адам болчу. Биз алып салалы десек, кайра элдер суранып, жок убактылуу иштеп турсун, качан биз ал дегенде алалы. Андай эмеспи? Хорошо. Так. Жерге камокко уруксат алган, темир камокко. Азыр көрбөйсүзбү мына капитальный строительство фундаменти менен курулган нерсе. Элден бизге bir протокол тапсырма бергиле. Жителер Ошондой коюп берсин. Биз канча кайрылдык, мэрияда дагы каршы болуп атканбыз. Калгандар макул болуп аткан. Ошону мага берип, биз алдырып коебуз. 79-жылдан бери. Onda маалыматыбыз бар экен да. Так, эметели, анда элдер менен келип бир сирашыда жолугуп, Эрлан Мухаммед, камок боюнча тактагыла. Эгер эл жалып кылса, всё, эмет предписание бергиле алалы. Всё, түшүндүм мен. Так, мооча. Ушул домдун жителдери ушинтип жаап алган. Так, бул азыр буну кандай кылабыз? Бул пузунун жери, өздөрүнүн жери. Я. болгондо деле атыш керек. Açtık koyu gösterdi. Ооба. Так, моларды ачкыла. Так, молорго чейин полностью мына кашака тетигин карачы сөрүлөрдү тоок гана курушуп алыптыр. Мо бурчтан баштап полностью ачкыла. Макулбу? Мону ачып. Так, мооча. Я. Я. Ооба, тактап карагыла. Могу кара. Бу тротуардын ордуна куруп турдан булар бардыгы. Бирок жакшынакай экен муну бузуштун кереги барбы, жокпу кара? Мына жерде решеткалар бар эле, алдыртып койду решеткаларды. Ачылып калды. Ооба. Мына жерде ачалы. Моякты ачкыла, көрдүңбү мына? Могу полный ачыш керек мына көчүрүп. Я. Могу карасаңыз үйгө окшоп чыгып Ооба, полностью ачтырткыла. Могуну көрдүңбү мына? Тетек. Я. Как раз тротуарды эметиш керек экен. Ооба. Так. Могуну кайсы жагынан болуп калат? Двор иш жагы. Моякта үйлөр салып алган турбайбы, Все, ачып тазалагыла анда тетеге чейин до конца.
Açıp тазалап аяқтардан алғыланда. Снос деп жазылған екен де. Eskert arxitektorundan kelip eskert bölüp ketken. Хорошо, açık kalan bir аяқтарын. Açıp тұрып тротуардың емесін, ақысын қарағыла. Так, мода алына bu? Так, моны алымла, моны алғыла мұнаке. Көрдіңдер қанша метр чиіп кеткен. Қадамдаңызшы моны. Тегілер шыққан екен да. Нарық үйділе шыққан екен да. Жаңа красивый забор, а? Мына створ. Алыш керек екен анда, алғыла. 8 метр. 8 метр. Нарқы діле тетияқтан шыққан екен да створынан, а? Моны айтам. Мына. Линия ойдашы екен. Тетігі, видишь, линия застройки. Моны полный шыққан екен анда. Тротуарды екі бетінен жасаса болады екен. Қарағала, түсіндім. Архитектура, кадастр келіп емет бергілі. Охо, бұл вообще чип. Гапарайтып айлы аштық қой? Ошондай екен. Все, болды, ашқыла. Вообще бұл жақ бардак тұрбай. Ең центрі дом бар. Жана балдар қаяқта жүреді. Алардың дом емес те бұла? Қара, мояғында шығып тұр. Мояғы вообще 10 метр шығып тұр үйден, а? Все тазалаш керек екен. Срочно. Срочно тазалағыла. Bu жағына бұндай шығылған. Бағаш falan мақұлыштың барын қойған. Айтсаң біздің пұзуымыз дейді. Жоқ. Бұл барына елде ар біріне. Мына көрдіңіз бе мұны? 10 метр шығып тұр пашта. Пұзуысын атпайна қысылау. Так, қадамдаңыз қанша метр шықты екен ма бұрыштан баштап мына. Қара. Он метр көрдіңіз бе? 10 метр шыққанда тазалағыла. Оларда бір формовка қылыш керек екен, а? Мауче, Абира, моларды алыш керек, мына көрдіңіз бе? Абиранда тетігі створға чейін алғыла. Моны алғыла қашаны, моларды алғыла. Мұхаммед, сен ұқпайды да бұлар, а? Айтып кеттік біз. Өзіңер келгілі? Так, моны қашаны тетігі чейін. Так, моны еме архитектура бүгін бергілі. Бүгін сразу беріп, предписание бергілі, жазып, сіздерге қанша жылыш керек, тақтап жазып қойғыла. Мақұл ба? Olmaz mı? Саламат. Саламат. Рахмат. Біз бұл жерге бұрын заявление жазғанбыз да. Әй. Бірінші подъезд бойынша мына заборлар бойынша. Әй. Мерияға мына копиялар бар. Әй. Так, прокуратураға сізге сіз анда беремесіңіз. Әй. Ана мына экологический инспекциясына да жазылған. Әй. Мына үстін біз жапқанбыз. Аха. Ана қарлар түсіп, бір-екі баламызды басып қаласыз да. Біз бектелек. Ана машинамыздың лабойларда да қар түшкен да. Анда біз қайрылғанбыз. Şu безопасностьты қойып бергенесек. Біз бек конструкцияға рұқсат сұрағанбыз да. Енді полный жазып қойып бергішкен. Ана заборды қызыл линияға ғана біз бұрын қалып қалған прилагающий территориясы бар. Осыдан біз шыққан жоқпыз. Мына Рысбек біледі. Рысбек жаңа архитектура біледі бар. Рысбек сен білесің, а? Саға қайрылып бардың оша қызыл линияда заборымыз бар молдағай. Забор алынады. Жанында біздің безопасностьты кім қылады? Ешнәрсе безопасность жоқ, барлығы ашық еле тұрады. Все кеттік болды, түсінді ме? Жоқ. Ешнәрсе болмайды, аласыңар. Еш безопасность болмайсың, ешнәрсе болмайды. Целый домды тосып отпай. Так, мол жер кімнің жері? Дом отешелі жер, Мұнаға толтыра тұрады қомына. Ушақ қойса болады да машиналарды, я. Шулерді алып, қаян қағыл болса болады.
Ооба. Целый bir бассейнди бузуп салыштыр. Так. Бұл жерде bir гараж эметпейт, бул жер тура берсин. Гараждарды шеф алдырып салбайлы ба? Бул 80-чи жылкы гараждарды. Полный алдырып салайлы. Ушул жерде жашай мен мына билет. Анан балдар Я. склад кылып колдонушат. Склад болуп калды. Балдар мына мусорканада футбол ойноп атат. Онун кira ана жерде бир навеске окшогон заброшенный немени ушул жерге берсе мен мына Же ушуну гаражды моларды алып туруп площадка кылып койбойлук па? Я. Давайте анда алдыргыла дагы мына эметели. Детский площадка кылып туруп аркаут коюп берели. Всё болду, жазгыла. Жанагыны көрүп өтөлү эмен, а? Жана мен видео таштадым го. Я. Жана кишинин полный үйлөрү бар окшойт жанагы жерде, а? Ошондой үй бар экен. Буну бүтүп жеке өсүп кетели. Ооба. Так, могу участок кимдики? Бул уже биз Буржу городокко келдик, а? Башчага Буржу городоктун. Могучу, то жеке менчик, а? Заборлар чыккан шекилде. Ооба. Так, тетияктан карайлы аны. Так. Мо заборду карагылачы, архитектор, кадастр. Так, моң кара. Почти. Я. Үйдүн сторунан. 12 метр. Я. 10-12 чыкканбы? Срочно бүгүн карагыла. Тактап берели, кадастр, архитектор тактап, ушул тияктан баштап ушундай бүтүрүп чыгасыңар, макулбу? Всё, эгер көчөгө чыкса кирсин ичкеричи. Моларчы. Монун иши эмне? Үйбү. Так, bu yerda trotuar жок экен, как раз тротуардын местосы экен, көрдүңүзбү? Эмени, Замирбек Башевич, тияктан баштап, тиги гайны машинасы турбайбы? Ошол жерден баштап, мояк оң жагындан тротуар кетсин, макулбу? Моларды алгыла. Моларды алгыла. Байлар жашайт дейсиңби? Ha? Моларды бүт алынсын, макулбу мына? Как раз тротуар. Bir gruppan taştan olacak kaçı. Trottoar başlay versin. Moda çıkan mı? Moyağdan hareket eyle bunlar hemen. Ya. Ya. Ошорду деген. Ay. Так, bu burçka çeyin aldırası düşündünüz mü? Polunu aldırıp trottoarda. Bu rezidensiya bu? Ya. Ya. Bu ne bulgan zabor? Ya. үйлөр, частный үйлөр. Үй бü? Ya. Спец больница. Сиз жаныңыздагы. Ушуну кандай кылсак болот? Ya. Частный. Вот как раз мына тротуардыга салышып турду. Ya. Тротуар жаап. Забор чыгып кетmiş. Архитектор, кадастр карагылачы. Сүйлөштүк азыр. Ya. Балдар келип ченейт. Ооба, ченеп бергиле. Ооба, ченесин. Так, мода тротуар турабы? Мода тротуарда алып бир тротуар до конца кетсин. Так, bu мусорду эмне жатат? Нурбек. Ya. Сонбек Алматович, эмне жатат мына мусор? Алейкум салам. Кандай чыгат жигиттер? Өзү кабыл болсун. Сиз жаздыңыз беле? Атай мына келдик. Так, айттыңыз, эмне болду? Мына жерде карасаңыз, мына жерде биздин ошордо комплекстен турак жайдын дому мына жерде курулган да. Так. Буну караңыз эми курганы. Эмне качып кетти? Bir onысы az kelgensi biz былтыртан бери мол 90 батырлы жетилбиз. Мола бирөөсүнүкү 90 батыр. Бирөө.
Oş Amanaset'te 1300 kvartira bu yerde. 1200, 1300 bu. Şunda. Bir ekiden adam çıksa o yerde 2,5 adam çıkar. Ava. Bu yerge biz aytıp da aldık. O yerde Tatvar grupla tuğunan grupçuyu dedik. Bultur ayttı. Yok deyip durup biz ne teras sağlamız dedik. Teras sağlıp olsun. Abi boktur dedik bu kadar. O yerde tatvar kılıp ortasından razdelitini haligine beton menen bir nememenen kılıp ver dedik. Maşına ötmesin. Bunun en goy-goylu problemi aslında o varatasın cevap algan. Gördünüz mü? İçkeride durar. Taksi gelsi de maşına gelsi de içkeri girip bu yolga pripyatsa Biroq koymayın. sizde zabor çıkıp ketiptir. Zaboruz bizdik 6 metrede turadi özünü. Жакшы забор чыгып турат. Чыкса алабыз. Ооба. Проблема yok. Алабыз заборуңарды алабыз. Çıksa al problem yok. Заборуңарды алабыз. Cıldır versin. Все, болду. Алабыз. Varatasın. Onu yerine çeyin cıldırsın. Maşın nege bizim maşınalar giret içkeriye bul girgizbey. Jetilleri girip çürsün olacak. Haligi nemesine. Stroy materialını remont kılganı gelgende. Парковка кылган бул. Hey. Детский площадка болуп турат. O şaka cıldırsın. Все. O şu cilge varatasın cıldırıp versin. Hiç kimse girgizbey içkeri. 300 000 долларга жасадым да. Өзбекстандан Hey. Hey. 600 парковка бар. Парковкасы барбы? 600. Мынанын астында уже парковка бар. Hey. Парковка бар. Теттик эмне? Бул жанагындай бийик терраса кылып. Алар бүт Өзбекстандан алып келдим мына нелердичи. Hey. Siz azır aytасыз, bu dvorga эми машинесин койсун деп атасыз. Maşinesi koyboz, girbeyle koy. Жок, бияка эме болот да, бул адамдарга да, жаш балдарга да. Жал жүрөсүн. Машина заездге мына кирип туруп неге токтопсун деп атабыз. Жолго токтобостон. Варатасы кичине ичкери жылдырып койсун деп атабыз. Ay. Ну варатасы мына жака ичкери бир машина бата турган жылдырып койсо токтобойт но жолго. Жолду пробка кылып атабы? Жолду токтоп туруп алып, айла бетон менен токтоп Так, bu yakta trottoarda жок экен, а? Orada tuttu. Bular çatlar kıldılar desek, bular teras sağladı, kul koydu. Так, эмени. Замирбек Байшевич. Мына жер эме болсун, тротуар болсун, могу кыйын алышсын. Мына көрдүңүзбү? Орунбек. Мына. Ооба, мына жерден баштап, мына. Бул жерден баштап алсын, эл наразы болбосун, бияк калсын эми, макулбу? Ошондо канча 1,20 алынат экен, бир оттуз, а? Болобу ошондой кылып тротуар кылып койсок? Все болду. Эми урматтуу эме тургунубуз, могу варатаны билбейм эми кандай болуп калат. Азыр көрөлү. Азыр могуну алалы дагы бул тротуар болсун. Так, Орунбек тапшырманы бер, бүгүн баштасын. Нар жагындагы жүргүлө. Эми сиздин заборду да көрүп коелу. Хорошо. Сиздин заборду да көрүп кой. Onu içkeriye bir maçta giretten koysun ne diye taksi burganга. Nereye gelip деле бурулуп атпайбы карасаңыз, монда бурулуп атпайбы машиначы. Ne yer tost kılat da maçta. Ay. Ошол үчүн биз сонда бараттан içkeri kılıp koy. İşte içkeri yap. Жок, азыр мына үй бүтүлөк да, астында да парковка бар. Parkı varken biz biliyoruz, gördük. Көп салды Gördük. Жылдырсын, айт жылдырсын. Кайсы жерине жылдырсын? Азыр о машина койгондо бияка көчөдө туруп калдык да. Мына жерге бирөө келет, токтойт. Анан булардын эң бар причинасы бар. Домго азыр ремонт кылып атат, жашагандар жаңы келип. Нерге портурду коет да, нерге чүрөт. Бардык материал неге чүрүп, он арабасын көрдүңүзбү? Не салттоо киргизет. Не үчүн биз кыйналып туруп биз препятствие жаратат. Булар өзүлөр жыргап жашайт. Тең болсун, тең укуктуу кылайлык. 5 метрден аракка бараттан коюп койт, тос Түшүндүк, жылдырсын. Жылдырсын. Туура эле айткай, оюңуз туура. Оюңуз туура. Эң туура айтасыз. Туура. Так, могу жерде. Так, могу тротуардын акысы вообще-чи. Тротуар могу жерден Орунбек мына көрдүңбү? Мына тротуар мейли эми. Ооба, могу жерин алсак болот. Ушерин алса болобу? Ооба, ушерин алып тротуар болосуң. Все, бүгүн алдыргыла. Макулбу? Как раз тиги оштун ордон да көрүп коелу. Могу карайлычы эмес. Ол наркотикти да тротуарыбыз бар. Мыякта баш тротуар. Все, түшүндүк. Буякта паркингге бар окшойт бул үйлөрдүн, а? Паркинг бар, паркинг өтө бар. Ай. Ага. Ужас тут бардак. Мына турат го машиналары.
Ya. Мына мен айтып жатқанда дордың астына парковка бұл наркы беттен атырады. Ha. Наркы домдырып кеткеннен кейін ал жақ ашылады. Bu -1. Бұл минус -8 1. жоқ. Бұлар ушул эле. Ha. -2 жоқ. Бир эле ушул эле. Ha. Все, хорошо. Düşündüm. Bu odada alıp koyuyorlar kişipeylik. Mağara bardak. Tak. Düşündüm. Narkbette karayız. Az ballar gelişet. Tak, moyaktardı karagla. Arkitektor. Kadastr. Ава. Мына көрдің бе? Мына монда карагла. Bir жолу. Хорошо. Биз мына ошордон ортосунан. Ава. Яғни бөлүнүп. Біз согласны. Согласны. Жоқ, проблем жоқ. Все, согласны. Бардығы еркекше болсын. Еркекше болсын. Ава. Бұяғыдағы доказ тазалағылы. Өтпөй тұрған шunu аманат сити кылып беребиз да абишетер кубай жүрүш. Так, все, эме, Орынбек. Аманат сити гайд. Можеге разительный полоса кылып берсин. Макул балдарга. Ошондо мына үйлөрдө көчөдө экен. Кара мына тротуарга чыккан. Көрдүңүзбү мына тротуардын акысын? Мына. Мына тротуар. Көрдүң барып тет якар жок болуп кеткен. Эме, архитектор. Көрдүңүзбү мына? Тет якар чыгып болуп тротуарда коюп бергиле. Теп-тегиз болуп. Соң болуп калсын. Бул жигит туура айтып атат. Азыр могу жерде почти 1300 адам болса, 1300 квартира болса. 1200. Ya. 2,5 адам болот жашаганда. 5000 адам болот. 5000 адам болот. 5000 человек будет. Все, кана жанагы тургунубуз. Кеттиби? Болуптур тууганым жакшы. Жок, рахмат. Болуптур Алла тууганым. разы болсун. Болуптур тууганым жакшы. Болуптур жакшы. Так, мону карап бересиз аранда. Жок, бул жака биз разыбыз. Аны өзүбүз деле кыла беребиз. Мону бүгүн бүтүрөбүз. Бүгүн бүтүрүп, так, Орунбек, бүгүн бат-баттан бүтүр дагы эл наразы болбосун, макулбу? Все болду, түшүндүк. Карайбыз. Макул, жакшы. Мону действительно наглеет они. Жок, элге условия болуш керек да. Каяка басат? Карасаң тротуарды, эртең бирөөнү уруп келсечи бала болот. Акыры не болот? Мен көрдім, точно шығып кеткен да. Өздері де айтып жатыр. Шығып кеткен деп айтып жатыр. Şu metrede қойып берсе. Осында қарап қойға бір жолы чо. 20 ушул жерде бар экен. Ава. Осындағы. Я. Жо, түшүндүм мен. Мынасын алып қойғылан да че. Аз монда келетте осында алсын. Түшүндің бе? Мо 40 алып қойсын. Оның içine қылсын емен. Өз içine қылсын территориясын. Так, моядақта біздің жер бі? Өздерінің жер. Өздерінің бір аллея болады. Ну все, бұяқ не мешает. Мынаны алып қойсын. Мына көрдіңіз бі? Почти. Таяқта мұнда еме болып келеді. Қитық болып көрдің бі мұна? Бұяққа тегіздейсіңер. Теп-тегіз қылып жасап бергілі. Замирик Павлович, на контроль возьмите. Мына жер кімдің жері? Біздікі бі? Мэрия бі? Біздің жер бі? Так, значит, анда ол жерде эме ким? Сонбек Алматович, мэрде формовка кылып, полный малларды алып, тетегилерди алып, формовка жакшынага кылып, мо көрдүңүзбү мына керексиз нерселердин баарын алгыла, татнага кылып арча эгип койгула. И карап тургула, макулбу? Я. Көчөнү карайлы, көрөлү. Так. Мооларды алдырып салгыла бир жолу. Кадың, тияка чейин мына полный барда экен. Көрдүңбү мына? Мухаммед. Мына кара, мо тияка дакан сачып койбойлу бир жолу, кара. Мына кара жолду. Мына жерде решеткаларды алдырдык. Мына көрдүңбү, мына дакан силе алып, мына көрдүңбү аларды? Теп эмеге чейин адамда турбайбы? Дакан сачтып тротуарды тротуар болсын. Ошондо мына бир тротуар, эки тротуар. Түшүндүңүз, а? Так, да? Ну, ватап маселесине жаратып атат. Бери чип кеткен да. Да? Не. Все, карагыланда. Мына чыгыптыр точно, эма чыгыптыр.
Жоқ, эме болуш керек, эме. Мына столбанын биягында болуш керек. Көрдүңбү? Орунбек. Алсын. Туура айтат, моочу столба сыртта калыш керек да. Мына ой каток турат го, ошо катоктун жакка өлүнөн. Макулбу? Алсын. Сизге 3-4 задание болду, Всё. Алсын, пока еще не поздно. Буякта жол барбы? Мына жол турат го. Так, бул жерде жол. Каяка чыгат? Чыгабы? Нар жактагычы? Алдықта да жолда. Алдықта да жол А бул эч ким колдонбойт экен, бул жолду. Планда мына Курман жанатка көчөсү келет. Ленин көчө экөө келип туруп мына жерден кошулат экөө. 3 болуп түшүрсөм, Мына жол барбы? Мындай жол бул жерде жол мына турган жол эле бар. Мына жол жок. Карап көргүлөчү. Жол болсо ачалы. Макул, тактап бергиле. Азыр биз моя каяка чыгып калабыз? Мояка чейин келет экен да жол, Мына жерден өтөт, мына жерден кошулат. Мына жол көрдүңбү? Мына жол бар экен. Так, молар чыккан экен да, көрдүңбү мына? Давай тактагыла. Тактагыла, ушу жолду ачалы. Чоң жол болот экен була, тет жака чейин кирет экен да. Мына 2-3 үй чыгып кетиптир да. жол бар экен, элдер арзанганда берди. Так, Замирбек Павлович, лично на контроль возьмите. Түшүндүңүзбү? На контроль возьмите. Мону азыр карагыла, архитектор, кадастр. Карагыла, жол болсо эметип бергиле, размерлерин коюп. Баштайлы жол. Ачыш керек да жолду. Машина батпай атпайбы? Бул жерде чоң жол экен да бул. Жол эмес, аллея кылып койсочу. Жок, жол болсун. Жол болсун, жол. Зачем? Чоң жол болгон жакшы да. Азамат. Кече келген өтөттөн. Могу жерге макулбу? Макул. 3 кат. Эги бер. Так, могу жолду Куткели на контроль. Батпат эме менен сүйлөшүп турасың. Архитектор менен, кадастр менен, Замирбек Павлович менен сүйлөшүп турасың. Могу на особый контроль возьми. Сен лично головой отвечаешь, понял? Карап тактап тур. Тезирээк эмеси понедельниктен баштап. İşte başlaydık makul. Так, все, bir отлично. Bir köçöttü. Bugün tükesingler ha? Все. Так, keçe köçöz kaysılı? Şu yerde. İyisi kim? Так, şu yerde. İyisin tapıla. Tozsun makul mu? Bu emeğe gelmez. Tetekta zemin uçastak mı? Mo jeke mençik. Eysin tap aytqa tozsun ha? Евро кылып, соны кылып тозsun. Кара, постоянно учер бардак. Башта бул жерде мойка болчу. Таман. Жок, алсын, оларды алып. Мына бар экен го мына, эси турат го. Мына телефону. Так, могу забор чыккан эмеспи? Тактайлы. Тактайлы. Бул эме үйбү, частный үйлөрбү? Мешіт көшесін ғой. Аны белгилепсиңер го. Белгілегенбіз. Все, работайте. Bir masale oldu da. Bir үйде 5-6 үйде астыңды. Мен кирип чыктым кече. Айтышты. Айтты, сиз де кел, айтты дедим. Мен айттым, мен тапшырма бергем дедим. Алгыла. Алгыла, анычы. Так. Так, уже тротуар жоқ, а? Эки бетинде тең, а? Я. Так, ошондо бизде кайсы жерден кетиш керек эме? Тротуар.
trotuar. Mına at sistemleri. Birinci ölçөбүз, булар канча чыкты, может чыкпаган. Аны at sistemleri trotuar, зеленый зона. Мына өз жол өз кеңир да. Bunu ağzıma rastlar, başladım ya boş. Так, моон чыкандай кылабыз. Ne var mı? Ооба. Gülексек сонун ортодо чеп. Я, Gülексek. бул муниципалитетте, тура биздин жерде. Биз жерде эки этне гүлөп койсок, Так, лоток бар, тротуар бар, суу келет. суу келет. Так, зеленый зона бар экен. Төгө мола тазалаш керек экен, а? Бүгүн алып табыз. Мону алсын, кумдарды алсын, тетигилерди алсын. Так, буяка эметишибиз керек экен да. Ак кайың тигилип тура бул жагына. Анда ак кайың тигип коелу. Ак кайың кылып коелу да, карап эметке. Макулбу? Мага видео отчет таштайсыз. Макулбу? Нар жагыча. Я. Молады алдырбайсызбы? İçine töksün. İçine үйün içine töksün de. Так, мону дагы карап койгула аккайың. Макулбу? Бул жерде алына турган жок экен, а? Жанагы ачылган көчө иштеп атабы? Мына монда болуш керек да, көрдүң? Бuyakta байлар жашайбы? Элита. Замрбек Баевич үшке ошондо жашайт да. Нурбек Сүйүнбаевич, Соонбек Каламатович. Могу жерчи? Ошо бир таз жакшылап оңдоп койбойбу, айтпайсыңбы? Айталы. Айт. Азыр биз нар жак көчө барбы? Жок, болду, мындай кайтабыз эми. Жок, каналдын бою бул үлүш наркы менен басайлы. Болду. Мону үлүш жери бул жерлер. Бул жерди бир оңдошубуз керек экен, а? Я. Korkuzanolordu. Я. Öz bilimdeki göz alışanlardıç. Bunu municipal jeri. Так, bunu al жерби? Так, могу кандай жер? Я. Kanal makram zonaga göz Так. Могу жер муниципалитетпи, биздин жерби? Ахламыз onu. Жок, негизи айтам, биз Негизи каналдардын бу эки жеги бу муниципальный водохранный зона болот. Ну, тактап көргүлө, эми тоссо жакшынакай кылып бак кылып коюптур. Буягы да ошондой да? Эки тарап. Я. Капитальный заборлор койду баштырып, мына тосуп койсо болор. Тосуп бак кылып коюптур эми. Кетет. Я. Ооба. Югосток не oldu? Oldu da şikayet. Orada hazır. Çok karya basın linyaları başlaştı. Şu kaçıyor? Çok çok değil. Bu kütüphanenin almadığı çok çok. Ha. Toz hemen kıyıp başladı karakter. El gaz snipe taçı. Bu kütüphane. Buna. Жол жок болчу бул жерде. Я. Токой болчу. Оларын албап тургой, Мухаммед. Алдырбайсыңбы? Кара. Алдырып видео отчет таштайсың, макулбу? Могу көчөчү. Ушу менен түшөлүбү? Yok nararak var aldı. Ооба. Бер тегиз эле экен, а? Могу алдырбайсыңбы, Мухаммед? Я. Ушул көчөнүн аягына чейин чыгып коелу жана мен Мейли. жана жабылып калган жер ушул жер экен да. Так, буяктан чыккан эмесми олар? Я. Онда бир сыра карап койгула, Адилет. Мне кажется, могу чыгып кеткен го дейм.
Tetik. Nagara. Я. О, госаксын қарағыла. Хорошо, мо забор чип кеткенімді отамда тетақтан баштапчы. Bir sıra қарағыла. ошол үстүнкү үйлөрдүн жолу бул жактан келет. Эки шектен 6-7 шек бар ошол жерде. Еші жоқ па? Эси жок. Так. Мақтарчы. Я. Мына решеткаларын алдырып қойыш керек екен, тетик козыректорын алдырыш керек екен, а? А так чықпап тұр. Тетакта 2-3 козыректор бар екен, алдырғыла. Мақұл ба? Так, мол жерчі. Ошо көчөнүн байлансын. Ооба. Мол үйдө мен билгенде 5 жылдан бери эч кимде чыгат. Алдырып қоя бер. Тазалатып қойғыла. Модағы емебі? Біздің жер бі? Алдырып қой. Қолын алдырып тазалат. Қолын алдырып қол бақтарына тигелинчи. Жоқ, мыналарын алдырып қойын, тротуар болады да. Оны да алдырды. Онда көрдің ма, туалет қойып алып тұр. Сәбірек баш, өзіңіз на контроль возьмите. Ақыл ба? Так, бұл чимне олған әме? Бұл. Аны мәйір, тей бері қой. Оны алдырғыла. Так, мояқтарча. Тетіге үйдің сорымен екен, көрдіңдер бе? Оны решетканы алдырғыла. Моларды тетен көрдің бе үйді? Ауға. Так, оны алтын чүйіп. Көрдің бе? Тура тұрады. Тетектен баша дакаса шыққан, көрдің? Так, мұна ке. Мұяқтан баштап алғыла. Кадастр, архитектор. Көрдіңіз бе? Дакасы мой емемен, дакасы бірде кетсі, мақыл бұл? Все. Тетеқа чейін. Жолға чейін. Так, молары алғыла. Мақыл бұл? Так, молары бақ екен. Бұла тұрып тұрсыншы бақ. Решеткасын алып. Я, сеткаларын алдырып қойғыла. Так, мұна көрдіңіз бе? Оларды алғыла. Сәмірік Байшевич, түсіндіңіз бе? Мұна решеткалар арчасында алып қойсын. Тротуар арқылауыз, мақыл ба? Так, мұяқча. Бұл жақ. Бұл жаққа келіп айтып кеткеніз, açıştı, бұлар açıştı. Тетек контейнерді алып қойғыла. Тетек. Sabahtan yüzümün zaborunu alып. Ауа. Яқ, тегізел екен, а? Так, мұғыча. Шыққан бұлар? Все, мұғы емесін алғыла. Козерогы мұғы емесін алғыла. Забор, мұғында козерогтарын алып қойғыла. Тетекті мен кетсін, мақыл ба? Burada өзі ошоңындан кеткен екен, кейін жылдырып тұр, а? Так, емені, Сәбірек Паш, нағып собы контроль возьмите, түсініңіз бе? Нар жағы. Я. Өзі нарқы дуалдан кетіш керек екен. Мұна дуалдан кетіш керек, түсініңіз бе? Şu dualмен алып барасыңар. Моғын козерогты алдырға, моғын алдырғыла. Тротуар болады да, қара тротуардың үстіне. Моғын үйін ішінен төкпейім оларын бардығын. Моғын живы изгаттарды алғыла. Мұхаммед, айт моғыла мұсылардың үйін ішінен ап келіп төксін. Ақылы ба? Так, бұл жақтар қалсын, жақшына қайлы екен. Бұл жақшы. Азыр біз жолмен түшеміз бі? Жоқ, бұл жаққа келбей аларыз, аяқпен кетіп қаларыз. Моркоча ашыш керек. Так, оларды алсақ болады екен. Я. Бұлар ашып бергендерді дайын, мен қассағын етші. Мына 3-ші көшесі. Үшінші көшеге забор құрып жатыр. Так. Туған болған үшін машина шықпайды. Жол жоқ бұларға. Мынау есіне сүресін ашып бергенге дайын. Мына заборды алышымыз керек. Biraz dedim maksimum götür. Жоқ, жол ма тетектау жол. Жол бұна жақта да жол бар. Мына 3-ші көше. Все.
Ha, mon algıla. Mon algıla, jolda açıkla. Tak. Ya. Nerede akış gibi. Hay. Ha. Arjağını sök bulavu. Ya. Bunlar üçüncü köçü. Bunlar ikinci köçü. Az arjağından kesek bulavu biz. Az bundayla üçü çıksak o da birinci köçü götürürüz. Hay. Buraya gelsek bulur. Çok, narjaqda jol var mı? Var. Bunlar boyunca. Biraz hamur etmez oldu. Все, хорошо. Все düşündüm ben. Mon algıla. Zamir Başıç. Значит, mo jol tetiklerde algıla. Mo kaşalarda. Mo jolda da açabız, mo setkanı alt etiyat açabız. Buna zaborda algıla. Bir yakta köşe var ekende. Ya. Çoğun köşe gene, köşen tosu alıptır. Все, mo'nu alasınlar. Zamir Başıç, na kontrol, özünüz alasınız. Düşündünüz mü? Tak. Arxitektör. Düşündünüz ha? Kadastr. Lütfen düşündürülüm onu alıp durup açıkla. Ne açacağız? Ağzım onu bir karap koyla. Tak, onu trotuar yok ekan bulacakta. Tak, buna kazirogunu aytkıla alsın, moğlarını alsın. Moğların barını alsın. Tak, bu kaziroglarını alsın. Trotuarda kaç şağından kılavuz? Zavrek Başıç. Köçek işlenecekken bir жағынан da. Bir жағынан kılgılanda. Ова. Лично өзіңіз жасайсыз, түсіндіңіз бе? На контроль возьмите, оны алғыла. Мо козыректорын алғыла, мо козыректорын алғыла. Мо козыректорын барын алғыла, мақұл? Мына козыректі ал, мо козырек алынсын. Bir жағынан тротуар жасайық. Я. Мына козырек. Козыреклер қойшы өтті бұлар. Зачем? Мына козыректі алғыла. Тротуарды мо жағынан кетсе болғыда екен, а? Молар бар алып тазалағыла. Так, мо қашан алға до конца тротуарды. Düşündünüz біз Амрек Başыç? Как раз şu bir жағынан алып кетсеңіз тротуарды соны болады екен. Оңға солға ашып. Оңға сол адым аяғынан шығамыз. Bu jaqdan çıksa болады Мұхаммед? Yok, muzlamaya çıkışırsa. Ah, Bu jaktan jol jaktan da çabuk şef. bu jaqdan jol жоқ bu. Birinci köçümeye çıkışır. Azım аяқ жақын ба? Bu yak jakın. O maçta da bir yakıt alsın. Все болды. Çoğun көшені тосып алып тұр, срочно алғыла. Buna köçünü ulasak bulamış işte büyük bok bulamış. Биік болып қалады бұл. Сынап қойдады барыншы. Сынап қойдады атаңа. Қолдан жарып қалып. Қартаға ба? Оңға? Oyun var ya büyük de. 5-6 Жылдай сары. Тетігіче. Я. Мына моны қарағыла. Екі үйді. Үш үйді. Тетігіче. Көк барада жашыл. Kurt barata. Akıl o da değil de. Yolda zaten değilsek. Bunlar yolda. Mucho. Mucho. Ya. Kimin evi bu? Bence. Tahtada oturdu da. Ya. Hatta öyle bir erkek Bakın. Oyağı da çıkıptır. Ama ya. Arxitektör, kadastr, koydum da trotuar yok. Kentlarмен тақтап жұмыс апарады. Ава. Şu. Мойзан барызға бірдей ош керек, ато. Тете кем бағалын үйін алып, байдың үйі қалбаш керек. Бар алсын. Мочо.
Algıla. Mo tete kaçan boş gerek ha. Buna storga çeyin. Tegemeden başlap gaza bloktan. O polnu algıla. Moçu. Çıkkan ha. Hava. Vol bitti. Hakkı. Görsüyet bugün bütürösüm tekte. Bugün Kasım Ekan'ın kur koyuyordu. Adam erteğin Nariman'da LED ekranının ordunu taktap verse biz seyrez koyup yapıyoruz. Yakmasak bulut. Tak. 28. uy mu kaçı? Ne yüzden olmaya başladık dedi? 24-6. Kimdi bu? Bu bay Matray'ın demenen. Berdi bay ekanın balık kızı. Kaç verdi vay? Ulan Primus'tan mı? Şu alsın, alsın. Bizden barızga bir deydi. Ulan Primus'tan neler? Berdi bay ekanın en küçük kızı. düşündüm ben. Düşündüm. Moğda'ya şularda kulaç gerek ha? Ya. Moğ yükümdü gece. Can. Bunlar kimdik öyle? Ot çek. Aç. Moğla da algıla. Tak, moğları da karakla. Hava. Tak, moğ doğal ne kasa çıkan, moğlar bardır değil mi? Ay. Tak, hazır. Tak, moğ koçonu emekim. Moğun bir karap koyula, makul mu? Ne kasa moğ çıkan. Makul mu? Tak, moğacakta yaktan başta polunu aldırgıla. Moğunu aldırgıla. Tak. Buna gördünüz mü? Moğlar da çıkan. Adamdan çıkan kaç metre çıkan? 7,5 metre mi? Şu 7,5 metre olsa. Tak. 7,5 metre. Tet yaktan durar zabor. Gördün mü? Böyle onu da getir. Ha 10 metre. Özü negizi zabor tet yaktan durar. Gördün mü? Mo pol tet yaktan başta algıla. Mo tazalap dakansa. Hey, mo'lar da algıla, vinagradit algıla. Mo gördünüz mü bunu? Arketektör. Gördünüz ha? Tak. Ava. Bugün dakansa bütürgülü. Kadastır. Adletti. Kadastır. Siz kurtojerge organda жоғалып кетесіз да. Ya. Siz şu kurtojerlere gelgenlere жоғалып кетесіз да. Moğlar da çıkkan, gördünüz mü? Moğlar da polnu çıkkan. O narkıda. Polunu agrajden alasınlar, makul mu? Moğunu da algıla. Başta 6 metre, 7 metre buna. Kadamdan aşağı dedi kança oladı. 7 metre gördünüz mü? Tak, Moğollar da algıla. Bak gördünüz mü? Moğol da çıkıp dura. O su. Ya. Ya baba. Moğollarça. Bunlar hafiften bunu da 6 metre kaç kere görüyor? Moğollar da alış gerek ne doğallarına. Onlar jakta kaç köçü var? Muhammed. Сүймей атышып кетеміз да тұрған шықпадық қой южныйға шықпадық қой осы көшеде Жаңа тетек көпірі бар ова. Болды, düşündüm. Onu bir қарап қойғыла. Мақұл ба? Так, қай жерде көрсетесің еме? Şu yolun önünde getiririz. Жаңа емені көрсетесің де. Олар жылған, көрдің бе мұны? Олар бір sıra қарап қойғыла. Еме, кем? Архитектор, көрдіңіз бе мұны? Ondan başlayıp getirip bir 5 metre жылған олар. Dakansa қарағыла. Мақұл, барын бірдей болсын. Moğolları da alasınlar. Moğol da alasınlar. Көрдің, же тротуар жоқ, же лоток жоқ. Санын бұл тротуар қылып қоямыз.
Mola dalasın полностью. Ай. Zilon kontakt kodunun arkan. Ошол 10 көчөсүндө чыгатам bunu. 2 үйдө. Бұл мыйзамсыз ба? Билбейм, ошону архитектор кадастрын. Так. Эл ушуга калып болду. Так, кадастр, архитектор. Түшүндүңүз да? Муну тактап бериңиз. Генпланда жол бар деген тактагыла. Ген планын алып алып, ошол боюнча жұмыс жасап. Ооба. Эмес кандай экен? Госактысы барбы, жокпу, же генпланда жол болсо, анда билбейм кандай кылыш керек. Кандай кылыш керек? Тактайлык, биз тактайлык жұмыс алып барабыз, ошого сизге маалымат беребиз. Могу бурчтан баштап до конца, ребята. Дейти бурчтан баштап до конца тазалайсыңар, макулбу? Кана балдар? Кана балдар? Келдикпи? Так, могу вагонду алдырасыңар. Я. Так, могу эмен алдыргыла, козырёкту алдыргыла, решетканы алдыргыла. Макулбу? Я. Оларды алдыргыла. Так, могу дагы тротуар көрдүңүзбү? Мына тротуар жок, могу алгыла. Түшүнүңөрбү муну? Нарсаларын көчүрүп алсын, пока как раз көчө турган мезгили. Тротуар кылабыз. Буяктарды эметебиз, макулбу? Могу чыгып кетиптир, а? Могу дубалда чыгыптыр. Могу плиталарын алдыргыла бүгүн срочно өзүнүн эмесине койсун. Мына. Көрдүңүзбү аны? Ооба. Кадамдаңыз чыкканча экен? 5 метр. 5 метрби? Всё. Мостор алыш. Мостор каласыңар, көрдүң? До конца. Тияка чейин, буягын мына жагына чейин. Могу да чыккан, көрдүңүзбү буну? Мына. Канча экен? Всё, алгыла могу. До конца тияка чейин алгыла. Ошондо тиги үйдүн сторунан болот экен. Жок, мына 2 этаж. Үйдүн сторунан, Ау. Хорошо, 2 экен, а? Монреал дейт го. Буну ким курган? Golden House. Так, түшүндүңүз, а? Санык Башевич. Вот эти үйдүн стору менен до конца ачасыңар. 2 бетин до конца, тиги акыркы үйгө чейин, акыркы үйгө чейин ачасыңар полностью. На особый контроль. Жаныбек Баш, өзүңүз иштейсиз, түшүндүңүзбү? Урматтуу жетекчилер, ушу менен бүгүнкү рейтибиз аяктады. Коюлган тапшырмалар боюнча Жаныбек Башевич, Сомбек Калматович, основной силерде балдарга тапшырма берип, коюлган тапшырмалардын баарын аткаргыла. Нар жактан жанагы эмен үйү боюнча, аманаттын үйү боюнча Орунбек сен иштейсиң, бер жактагы да бир жол дедик, ал боюнча архитектура кадастр силер иштейсиңер. Так, моякта үйлөр боюнча тоже силер иштейсиңер. Могу жердеги резиденция үйлөр боюнча лично вы сами на контроль возьмете. Хорошо? Контролга алып, архитектор менен, кадастр менен эмелерин коюп бергиле, границаларын. Всё. Срок бергиле. Либо срокту орозо бүткүчө бузбай тургула пока. Орозо бүткүчө колуна предписание карматып, может өздөрүнүн на жагынан заборду бузуп туруп, коюп туруп, анан бузушу мүмкүн.
Макул ба? Ошону сүйлөшүп мындай көрүп тополоң кылбай, акырын, аккуратно. Азыр орозо мезгили, элдерди капа кылып албайлы. Эми бул жерде жалаң байлар экен капа болбосо керек. Болду, ушу менен бүгүнкү рейтибиз бүттү. Ажеке. Amin. Orada olsun, önük barsın sen. Amin. Altın başı zaman bolsun. Amin. Sarı davat kılıp özgürlüğü barbara nasip kılıp görün. Аминь. Все, давайте, ребята, по местам работаем.